фатиха сүрөсү бисмиллахир рохманир рахим ырайымдуу мээримдүү баштаймын мунун мен Аллахтың ысымы менен баштаймын дегенди Лексикалық лексикалык талдоодон ұлам, бұл сөз айқашы, Қудіретті Құдайдың баардык кемчіліксіз ысымдарын камтыйт экени маалым аллах деген дагы өзүнүн кемчиликсиз сыпаттарына ылайык сыйынууга татыктуу болгон жалгыз өзү гана кудай тутуп ибадат кылынчу зат дегенди билдирген ысымдардын бири мээримдүү жана ырайымдуу деген улуу аттары болсо ар бир жандуу жана жансыз макулукту курчап турган мээриминин көрсөткүчү пайгамбарлардын жолун улаган такыба пенделер анын мээримине толугу менен бөлөнөт ал эми башка макулуктар болсо ошол берекенин кыйла бир четин гана көрүшөт эске алсак аллахка жана анын бийик сыпаттарына ишенүү жөнүндө бардык дин таануучулар айтып келишет мээримдүү жана мээрим төгүүчү падыша дегени ошол мээримди анын макулуктарынан байкаса болот дегендик ырыскы берекенин баарысы анын сан жеткис ырайымы жана боорукерлигинен кабар берет башка ысымдарындагы ушул нукта түшүнсө болот ал билүүчү ага бары жогу бүт маалым ал кудуреттүү күчтүү жана аржандыктын үстүндө бийлиги бар адуиаи раббил аламин ааламдардын раббисы аллахка алкыш мактоо болсун чексиз мээримин талашсыз адилети коштоп жасаган иштери үчүн же анын кемчиликсиз сыпаттары үчүн аллахка айтылган даңазалоо сөздөрү мақтоуның баары Аллахқа таандык жана ал ошого толық татықту. ал ааламдарга жалгыз падыша аллахтан башкасынын бардығы ааламга кирет ааламды жоқтан бар кылып ичиндеги тирүүлүктү керектүү азыгы менен аларды тунук бейпілдіке бөлөп ал берген ұрысқылар жоқ болсо өмір сүрүү мүмкүн эмес Мақұлықтарды курчаган ошол ырыскынын бардығы рабби аллахтын тартуулаган белектеринен анын раббилиги эки түрдө болот жалпы жана өзгөчө жалпы дегени ал жандықтарды жаратып аларды азықтандырып, дүнүйөгө жетүү жолун көрсөтүп бергени ушундан улам алар бул дүйнөгө байыр алышат өзгөчө түрү болсо аллах ошол дүйнөдөгү өзүнүн жакшы көргөн пенделерин тақуалықта тарбиялап ыйманын толуктап жана бекемдеп турушуна жардам бергени аларды түз жолдон адашып өзүнөн алыстап кетүүсүнөн сактап турат бул падышалыктын маңызы аллах өз пендесине жакшылык жолун жеңил кылып жамандыктын кай түрү болбосун сактап келэринде балким ушул себептүү пайгамбарлар дубаларында аллахка раббим деп көп кайрылышчу бирок бир четинен алсак ал инсандардын көздөгөнү аллахтын ушул өзгөчө падышалыгы гана болгон сыңары бул аятта аллах таала өзүн ааламдардын раббисы деп жалгыз өзү гана жаратып ырыскыландырып жана башкарып турарына басым жасап өттү ал бай жана макулуктарга муктаж эмес тескерисинче баардык макулуктар аллахка муктаж жана бүт жагынан ага көз каранды рахманир рахим ал ырайымдуу мээримдүү кыямат күндүн падышасы бийликте башкаруучу болуп ошондон улам ал буйруп же тыюу салып сыйлыгын берип же жазага тартып кол астындагыларын өзү каалагандай башкарса ошондо ал падыша болмокчу чыныгы бийлик кимге таандык экени сурак күнү даана билинет өзүнүн жаман жакшы амалдарына жазасын ала турган күнгө баяндоочу десе болот ал күнү жаратылган макулуктун баардыгы аллахтын талашсыз бийлигине айыпсыз адилет даанышмандыгына күбө болушат болгон мүлкүнөн ажырап бийлер жана кызматтагылар кулдар жана азат кишилер баардыгы падышанын астында тең болушат алар анын өкүмүнүн алкагында жазасынан кооптонуп сыйлыгына зар болушат ушул себепті, ар заманда козголбос бейлігі орнып турса да аллах өзін сұрақ күндім падышасы деп атады. жалғыз саға ғана сыйынабыз жана сенден ғана жардам сұрайыз. араб тілінің грамматикасына лайық, ата етіштің алдында тұрса, анда кыймыл аракет эскерилген тарапка гана байланат андыктан бул аяттын мааниси мындай биз сага гана сыйынабыз башкасына сыйынбайбыз жана сенден гана жалбарып жардам тилейбиз башкасынан суранбайбыз бул жерде сыйынуу жалбарып сурануудан мурун айтылган бул да жекени жалпыга байлоо айкаштарынан анткени кеп салаарда жалпы нерсени жеке нерседен мурун эскерүү адаттагы эрежелерден ошондой эле мындай сөз ээрчими аллахтын акысы пенделеринин акысынан өйдө экендигин көрсөтөт аллах сүйүп ырастаган сөздөр жана иш аракеттер жүрөктөн купуя чыгабы же дене мүчөлөр менен аткарылабы баардыгы биригип ибадат деген түшүнүк жалбарып жардам тилөө дегендин мааниси болоорунан күмөн санабастан жамандыктан сактап жакшылык тартуула деп кудуреттүү аллахка кайрылуу зулумдуктан кутулуп түгөнгүс бакытка жетүүнүн жолу бир гана дуба менен ибадатта андан башка куткарылуу жолу жок ошондуктан билип алчу нерсе ибадат кудайдын ыраазычылыгы үчүн жасалып анын элчисинин осуяттарына ылайык аткарылганда гана өз маңызын табат бул эки шартты аткарбай туруп ибадат деп ойлонуп да болбойт жалынып жалбаруу деле сыйынуунун бир түрү болгону менен аллах муну өзүнчө эскерди анткени кандай амал болбосун аны аткарууда пенде өз жаратуучусунун жардамына муктаж анын жардамы болбосо инсан буйрулган нерсени так аткарып күнөөлөрдөн оолак болушу мүмкүн эмес о жараткан бизди туура жолго баштагын мунун мааниси бизге туура жолду көрсөт ошону көздөй багыттап ал жолдо жүрүүгө жардам бер аллахты көздөй алып барган ачык жолдун аягы бейиштен бүтөт акыйкатты таанып иштеринде колдоно билгендер гана ушул жол менен басып өтөт бул аят бизди түз жолго салып аны бойлоп өткөр дегенди да түшүндүрөт биринчиден бул башка диний ишенимдерден кайтып исламга келүү деген маани экинчиден шарият эрежелерин үйрөнүп турмушта колдоно билүү дегени Бұл өтө пайдалуу мааниси терең жана ар тараптуу дуалардың бири ар бир инсан кудайдын колдоосуна муктаж болгондуктан намаздын ар бир рекетинде ушул сөздөр менен кайрылууну аларга аллах милдет кылып қойған. Өзің жақшылық берген адамдардың жолына баштағын, қарыңа учурагандардын жана адашкандардын жолына емес. туура жол бұл пайгамбарлардын ыкластуу момундардын шейиттердин жана аллахтын берекесине татыган жакшы адамдардын жолу акыйкатты көргөн соң жүз буруп аллахтын каарына калгандардын жолу эмес жөөттөр менен аларга окшогондор дал ушундай жагдайга туш болушкан жана ошондой эле наадандык менен адашуунун айынан акыйкаттан баш тарткан христиандардын же аларга окшогондордун жолу эмес бул сүрө кыскалыгынан да нускалыгы менен айырмаланып Құрандағы бир да сүрөөдө келбеген нәрселерді камтыйт мында таухидтин үш түрү баяндалады. Аллахтың рабби екендігіне ишеним ааламдардын раббиси деген сөздөргө катылган ал эми ибадатқа жалғыз аллах гана татыктуу деген ишеним аллах деген атында жана жалғыз саға ғана сыйынауыз, жана сенден ғана жардам сұрайбыз деген жерде айтылат аллах ең керемет ысымдарга жана кемчиликсиз сыпаттарға е екендігіне ишеним Бұға чейін айтып өткендей, Аллахқа алқыш мақтау болсын деген аятта айтылады. таухидтин бұл бөлігі, маңызында аллах тааланын ысымдарын жана аллах өзің ғандай сыпаттаса же анын пайғамбары мухаммад ал жөнінді әмнелерді айтқан болсо ошоның баарына ішенім тұйылуы маселесін баяндайды. Иретінде құдайдың сыпаттарын өз маанисинен бұрмалап, макулуктардын сыпаттарына окшотуп болбойт жана бұл сүрөнүн Бізді туура жолго баштагын деген жеринде мухаммаддын пайгамбарлык миссиясы чындык экенине далил бар анткени жол көрсөтүүчү жиберилмейин андайга жетиш мүмкүн эмес кыямат күндүн падышасы деген сөздөр адамдар сөзсүз кылган иштери үчүн жооп берерин баяндайт жана бул жазалоо адилеттүү болот анткени дейин деген сөздүн мааниси жөн гана эмес адилеттүү жазалоо дегенди билдирет бул сүрөө жабарий жана кадарий сыяктуу агымдардын адашууларын анык четке кагат себеби сүрөдө баардык болумуш аллахтын гана буйругу менен болору бирок ошону менен эле бирге пенде тандоо эркиндигине ээ экендиги ырасталат о жараткан бизди туура жолго баштагын деген сөздөр мусулмандардын акыйкатты көздөй умтулуусуна дем берип адашкан топтордун көз карашын четке кагат андай агымдар туура түшүнүктөн жүз буруп келишет буга кошумча катары аллахка толук ыклас менен сыйынып аллахтан гана жардам тилегенге чакырат жалгыз сага гана сыйынабыз жана сенден гана жардам сурайбыз деген аяттын мааниси мына ушундай алкыш мактоолор болсо ааламдардын раббисы аллахка таандык